ауыздары жаткан болчу, бирок тийип калды деп эсептебей койду. Анан тигилердики экинчи салымда деле эме буту чеңбердин үстүндө жаткан болчу да, аны эсептеп койду да. Эми адинадиндер деле жанан эң болгондон кийин свисток берейин. Буюрса кик оюнда жакшы өнгөрсөз, баарын Кудай көрүп турат, Кудай алдында баары жооп беребиз алар кылган нерсебизге. Хаоса тартты, бүт эле тартты да. Бизде болбогон жерден эле бизге удаление берди. Майлажок оюн ойнодук.